Урматтуу кыргыз элим, мен кайрадан кайрылуу жасаганга туура келип отурат. Менин балам Батыралиев Эмир, неврологияда жатабыз. Опухоль головного мозга деп МРТдан жыйынтык алгандан бери чет өлкөгө учуп кеткенге сбор ачканбыз. Сборго мен М Банк номеримди бергем. М Банк болсо бүгүн М Банкты жаап салып, приложение заблокировано деп келип атат. Элдин баары чалып атат, М Банкка акча сала албай атышат. Ошондуктан башка реквизиттерди бергенге туура келип атат. Азыр ушул видеонун астына кызымдын М Банкын, өзүм Оптимамды берейин деп атам. Сиздерге чоң рахмат. Видео чыккандан бери көп киши чалып атат, акча түшүп атат. Чоң рахмат баарыңыздарга. Операцияга 1-2 күндүн ичинде кетиш керек болуп атат бизге.